9-апрель, 9-апрель 2025-жыл, саат 2ден 55 өтүп калды. Кочкор Ата шаары, акча алмашчу жайлар жана рубль, доллар, евро боюнча банктардагы маалымат беребиз. Туугандар, киргенде бул чек лайк басып коелу колдоо иретинде. Так, биринчи акча алмашчу жайларда Азаматчы, Мунарбек, бул жакта Адылкы акча алмашчу жайлар, Нурислам бул акча алмашчу жайларда баардыгында доллар 87,50 болсо, евро 93, рубльду 1,010дон алууда. Банктарда буга чейин рубль 1ге түшүп калган эле, азыр буюрса өзгөрүү бар экен, көтөрүлүү бар. РСК банк рубльду 1,005ке жогорулаткан болсо, башка Доскредо банк, Капитал банк, бул жакта эко исламий банктар рубльду 1,010го жогорулаткан. М банк болсо рубльду 1ге 1 алса, банк компания менен бай түшүмдөр рубль 1,005. Кочкор Ата шаары, туугандар. Видеону лайк.